иштим албетте, аларга деле рахмат, анткени ал жактан иштеп жөн эле жүргөн жок да, биз жака каражат жөнөтүп атат. Бирок алар жиберген каражатты кандай пайдаланып атат, кептин баарына ушунда да. Алар жиберген каражатта ким канча китеп алды, ким канча бизнес ачты. Көбүнчө кафеге кетет, ресторанга кетет, андан кийин жанагы кечинде аш жегинге кетет, кийим кийгинге кетет. Биз мындай пайдаланган потребитель эл болуп баратабыз да, инвестиция кылган эл болуп атабыз тилекке каршы. Алардын тапкан миллиарддаган акчасы каякка кетти деген суроо болсо, мындай ойлоно турган маселе аябай чоң. Бул бир. Экинчиден, ал жака баргандан кийин алардын маданияты үйрөнөт, кыйынчылыкта кандай жашап кетиш керек ошону үйрөнөт, тил табышканды үйрөнөт, жер көргөн адамдын кругозору кеңейет деген сөз бар, ой таанымы, дүйнө тааным кеңейет деген сөз бар. Ал жагы жакшы. Бирок бир жагынан биз чоң бир жоготууга учуратабыз деп ойлоп атам да, анткени кыска мөөнөттө бизге акча келгени менен узак мөөнөттө биз элди жоготуп атабыз. Кыргызстандын өзүндө туруп кыргыз тилин сыйлабагандар канча? Мына мен коргоону чыкканда эле жаш балдар орусча сүйлөп жүрөт. Бая жаман айтканын оозу жаман деп барып айтам, балам, кызым кыргызча билесиңби депчи. Өзүбүздүн элде, өзүбүздүн жерде тилди сыйлап атагандан кийин, ал жакка баргандан кийин ким кыргыз тилин сактайт? Кептин баарына ушундай болуп атпайбы? Кыргыздын маданиятын ким сактайт? Аталар, апалар аракет кылат, балдары ошол жерден бала бакчасына барат, ошол жерден мектептерине барат. Андан кийин 2 муундан кийин our ancestors came from Kyrgyzstan and the now we are Americans from England деп кала берет ошону менен. Мен ушуну ойлонуп барма кылам да, анткени ойлоно турган маселе. Анан абдан жакшы айттыңыз, адам кеткенде оомат кошо кетет, ырк кошо кетет депчи. Бут кирсе кут кирет деп кыргыз бекер айтпайт. Ошого менин тилегим ушундай, Кыргызстандан адам кеткен эмес, адам келген мамлекет болсо экен. Ал үчүн экономика жөнөгүш керек, экономикада мурда пейил оңолуш керек. Мисалы келгендерди алдап атсаң, ошол эле таксисттер өзүбүзгө мисалы 150 сом деп айтат да, чет өлкөдөн келгендерди алдап коет экен. Бул аябай алыс жер, 1000 сом депчи. Мен Японияда жүргөндө таң калганмын. Бизди көрүп, мусапыр экенибизди көрүп, акыркы такси каалаган акчасын сураса берет элек. Бирок айтканда, мындай өңүбүздөн карап туруп, өзү мына караңыз, тарифти карап көрүңүз, 120 доллар болот. Сизди бир 100 же 90 долларга алып барсам ыраазы болосузбу деп туруп тастап койгон бул жаматыбыз. Менин батам калды ал жакта. Бата тийгенден кийин Кудай буюрсанын укумтукму да жакшы болот. Ошон үчүн биз пейилди оңойлуу да мейман дос болобуз. Анткени адам биринчи кезекте адамдыкты издеп келет, жакшы мамилени издеп келет. Бир көңүлдүн назиктигин бузбаган, көңүл коргонун бир талкалабаган элдерди аябай сыйлайбыз. Япондорду ушул жагы жакшы, эч качан адамдын көңүлүн оорутпайт. А бизди болсо кээде алдап коет экенбиз, кээде мындай сөз берип аткарбай коет экенбиз. Ошон үчүн пейил деген ушундай нерсе. Бир жолу бир жаздым эле: жер катамда кунатам эл жеримди деген сындуу канча убада берилди, өнүгүүнүн өзгөрүлгүс жолу бар, а дегенде оңдош керек пейилди деген.